Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгүн 20-апрель 2026-жыл. Биз Шанхайга, Кайрат акенин чарбасына келдик. Бул жерде Френкелдин түздөн түз небереси, внук Френкеля. Ушул козу сатыкка чыгыптыр. Ассалому алейкум, Кайрат аке, кандайсыз? Жакшысызбы? Ассалам. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Козуну сатыкка чыгарыпсыз. Маалымат берип кетсеңиз. Бул жанагы көлгө сатылган Френкелдин баласы бар. 80 000 долларга. Ошонун баласы. Энеси Вованычтын кызы да. Прямой. Ушул сатылат. Костяктары кандай экен? Костяктары, төшүн буруп койчу бери. Костяктары жакшы экен, мындай. Мына, төштөрү дагы ушундай. Кенен экен. Башы дагы ачылып келатыптыр, буюрса, көзүнүн тегеректери. Разрезин каратып кой. Сал аркараак. Мынакей. Кой бер. Колуң менен. Мынакей, разрези ушундай экен. Мынакей, ушул козу. Френкель линия. Мынакей, төш, костяк, гормоноз, баштын ачыктыктары светлый. Мынакей, разрез. Эне тарабы кандай дедиңиз? Вованычтын кызы прямой. Прямой Вамаштын кызы экен. Мынакей. Кимге жакса, келип көрүңүздөр, мынакей, Кайрат акенин үйүн билесиздер. Бунун баасын канча, дос? 20. 20 000 доллар. Азыр дагы экинчи козу кочкорлор бар экен. Ал линиялары менен айтып, силерге тааныштырам. Бул жерде канча кош бар козулардан? Бери өзүбүздүн тоого кетирбей алып калган козуларыбыз. Багып көрөлү деп. Линиялары. Танкердин внуктары да. Муну карасаңыз, могу кичинекей кайсы линия? Танкердики. А наркысычы? Жана Френкель. Френкель. Калган баары эле танкердин. Могу ак баштар неберелери. Френкель, танкерлер, а? Танкер деле Арттагысы да аябай жакшы. Жакшы экен могу, а? Мага ушул жактын могу светлый. Кулактуу. Кулагы канча ушунун болжолу? Азыр 20. Азыр эле 20 чыгып атыр. Канча айлыктар булар? Алдына 2 ай болуп калды дейм. 2 айдан бери сачтыбы. Энелери, линиялары кандай булар? Энелери Ачок байкеден келген, өзүм селекцияман чыккан Кораблевский империянын кыздары. Булардын баалары канчадан? Буларды билбейм, сатайын эле ой жокпу. Кимге жакса, может, Соода болуп, баа берип калса, может, бересиз, а? Калса беребиз го. Көрүңүздөр, мага ооз жакты. Ушуну тезирээк жулуп кетиңиздер. Жакшы экен. Анан мынакей, бул жакта кочкорлорго ушундай шарттар түзүлгөн экен. Мындай кирпич вариант менен эки этаж кылып көтөрүптүр. Азыр астында турган кочкорлорду бир сыйра сиздерге обзор кылып беребиз. Бул 80 линия экен, а? Кандай эле? 80 внук болуп калат да. Внук 80. Сары Өзөндүн баласы. Кличкасы кандай? Парламент. Парламент деген кочкор. Жашы канчачы бул? 4 жаш болуп калды уже. 4 жаш. Муну азыр өзүнчө да чыгарып алып көрсөтөлүк. Булар экөө танкер, а? Ооба, танкердин прямой балдары. Кайсы? Экөө тең. Жакшы. Монтип суу иче турган эмелерди челек менен жасап кеткен. Аштоо кенен. Жем, чөп баардыгына даяр. Монтип тузду да коюп коет экен. Бул дагы парламенттин баласы экен. Бул дагы башы ачык, светлый, кулактуу. Кулактары бир 22, 21 ар кандай экен. Могу парламент костяктарын жакшы көрөт экен мына. Мага жаккандары. Могу костягы жакшы экен. 80 линияны билесиздер да, костяка жакшы. Азыр сиздерге ушуну бир чекеден чыгарып алып, обзор кылып көргөзүп берели. Да, сыртка чыгардык. Парламенттин кулагы 22 экен. Мунун эндүүлүгү да жакшы экен. Светлый мындай костяктары. Бою канча? Төштөрү мындай. 1-3, 1-4. 1-4. Разрезтери да жакшы экен мындай. Сызыктары бар. Козуларына жакшы жүрөт экен, а, разрезин, а? До конца. Жана козуларын көрдүңүздөр да. Ошондой берет. Төштүү Парламент деген кочкор ушул болот да. Мунун баасы канча дейсиз? Баасын 15 000 доллар дейт. Мынакей, кеми бар. Келесиздер, соодалашып алып кете бересиздер. Мынакей, жакшы кочкор кимге керек болсо, шашылыңыздар. Экинчи кочкорду көргөзөйүн, а танкерлерди алып чыгабыз. Мынакей, бул танкердин баласы, түздөн түз. Эсиңиздерде болсо, муну кичинекей 4 айлык кезинде 15 000 доллардан эки баласын алган танкердин. Ошолор ушунча болуп чоңоюптур. Разрез тери, костяк тары бери айлантып кой. Төш жактарын мына көргөзүп коелу. Төш жактары ушундай, кенендиктери жакшы. Башы ачык экен, кулагы 22 экен. Гармоностору да жакшы экен. Экинчи Башың карап. танкердин баласы, түздөн түз. Мунун разрез ине көргөзүп коеюн мындай, до конца разрез. Мына бир балага алы келбей атат азыр, мындай эттенип турган кези. Төштөрүн көрүңүздөр, костяк тары. Муну да сынап коюңуздар. Мунун кулагы канча? Мунуку 21. 21 экен. Мунуку 22. Тиги 22 болчу. Горбоностору эмтелине бар экен. Мындай башы ачык, светлый, жүнүн тазалыктарын да көрүңүздөр. Бул танкердин прямой баласы. Бул френкелге тууган болуп кетет да. Булчу френкелдин туугандары болуп кетет. Ошого светлый бойлуу, жириктүү, жакшы кочкор да. Эми парламенттин балдарын көргөзөлүк. Парламенттин пробник тери экен. Эки кол чыкты. Могу ошейник тагылган светло рыжий. Ушунун бою канча, ошейник тики? Бою 95, кулагы 21 болчу. Мынакей, до конца разрез тер көрсөтүп, парламент жана айтып атып. Энези эме Герместин прямой кызы, ошо светлый дыкы. Могу светлый дыкы, а кулагы канча ушунун? 21 кулагы. 21 экен. Могунун кулагычы? Мунуку ченек эмесмин, тигинки ченек көргөм да. Бирок костяк тары дагы жакшы экен, төштүү. Мынакей, көрүңүздөр, кимге жакса, булар сатылат. Могу парламент 80 линиядан жакшы кочкор издеп жүргөндөргө ушуну көрүңүздөр. Баалары канча булардын? Баасын ала светлый ды 5 көрөм. Светлый 5 дейт, булчу? Муну 3 деп атам да. 3 дейт. Көрүңүздөр, парламент өзү канча жаш болуп калды? 4 жаш болуп калды. 4 жаш. Апрелдин этеги туулгандыктан. Мынакей, буюрса, жаңы Кайрат акенин короосуна келген френкелдин неберелери, Декабрист деген френкелдин жакшы, эң биринчи, номер один кочкору бар, Декабристи деген. Ошо Декабристтин эки эгиз козусу экен, экөө тең эркек. Энеси участок линия. Кайрат акенин короосуна келиптир булар. Алдык кечээ, буюрса. Кеч алып келдиңизби? Селекцияга. Селекция кылайын атасыз да. Жакшы эме, короңузда кандуу койлор бар, ошолорго кошоюн деп алып келдиңиз да. Буюрса. Буларды эми жекеден көргөзөлүк. Кармап койсоңуздар. Баштары ачык, светлый. Кулактын эндүүлүгү жакшы экен, а френкелдин небереси болуп. Тазалыгы жакшы. Костяк тары да жакшы экен мондай. Төштөрү, төшүн көрсөңүз, төштүү экен. Разрез ин бир карап коюңуз. Разрез бекен куруңуз. Разрез ушундай. Бир ай боло элек козулар. Бир ай боло элек экен бул козуларга. Мынакей, эгиз козулар, көрүңүздөр. Булар сынакка сатылбайт. Баха Маевскийдин корозунан келди. Иә. Баха Маевскийдин корозунан келди. А, Баха Маевскийдин корозунан чыкты, э. Энеси участок линия экен. Сынакка. Комментарийге жазып кетиңиздерчи, кандай экен, өз ой пикирлериңиздерди. Жакса, жакты деңиздер. Баасы да жакшы, келишимдүү баа болуптур.